Туугандар, өтө срочный баада үй сатууга чыгып атат. Адрес Жалал Абад, Базар Коргон, Суу Баш айылында экен. Кыргыздын бир тамай сөзү бар: «Эл башы болгончо, суу башы бол», — дейт. Базар Коргондун сайына жакын жерде жайгашкан экен. Эшигинин астынан дагы тынбай суу агып турат экен. Үйдүн сарай, очок канат, тандыр үйдүн арка жагында экен, туугандар. Анда эмесе мен үйдүн маалыматын берип баштай берейин. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып туруңуздар, туугандар. Бул жагы кичинерээк склад экен. Бул жагында жаздын күндөрү салкындап чай ичип отура турган жер экен. Анда эмесе үйдүн ичин тартып көрсөтөбүз, туугандар. Кирип келгенде эле коридор. Мындай караганда комната экен десек, бул жагы коридор экен. Бул дагы ал жакты да тартып көрсөтөбүз. Бул жагы баягы ашкана кылып алса болот экен, баягы кыштын күндөрү от жагып отура турган бөлмө экен. Бул жагын же чай иче турган, же спальня кылып алса болот экен, туугандар. Мынакей, анда эмесе кийинки комната. Бул жагын же зал десең, зал эмес, же бир мейман тосо турганбы, же бир спальный кылып алса дагы болот экен. Бирок аянты чоң экен бул жердин дагы. Анда эмесе бул жагында дагы өзүнчө бир коридор бар экен. Бул жерде үч комната көрүнүп атат, туугандар. Азыр бул жагын тартып көрсөтөбүз. Мынакей, ремонт, үйдүн шарттары жакшы экен. Немеси дагы пол экен, мынакей, тактадан экен. Мынакей, азыр чамада бул жагына төрт, бул жагына бир 3гө 4пү, 3гө 3,5, ушундай экен комнатанын ичи. Анда эмесе кийинки комнатаны тартып көрсөтөбүз. Бул жагы дагы дал ошондой эле чоңдукта экен, бирок метрлерин тактаан айта албайм. Бирок бир залбы же бир мейман тосо турган кана кылып койсо болот экен. Бул жака келгенде, менимче, зал бул. Мынакей, чоң экен. Охо, бул жагында дагы өзүнчө комната бар экен. Баягы мейман тосуп отурганда бул жагына чоңдорду, баягы жаш балдарды бул жагына бөлүп дагы койсо болот экен, туугандар. Ошондо, туугандар, жети комнаталуу үй экен. Үйдөн чыгып келгенде эле азыр казан кочок, тандыр, огородду дагы бир сыйра түшүнүктүү кылып тартып коелу. Бул жак үйдүн аркасы, анан туура барганда машина коюучу гараж экен, туугандар. Анан бул жагында болсо кичинерээк склад, баня, казан очок, анан бул жагында отун канат, тандыр, анан дальше туалет, анан бул жагына баягы ысыкта суукта машинаны киргизип кое турган гараж экен, туугандар. Жердин толук аянты 8,5 сотик, 8,5 сотик. Баасы болсо 4 200 000, мынакей, 4 200 000 сом, туугандар. Соодалашуу жолдору бар. Эсине чалып дагы байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Анда эмесе үй кимге дагы эгер насип болуп турган болсо, биз себеп болуп, ошол адамга бир берекелүү, жакшы үйлөрдөн болуп кызмат кылып берсин.